Кургак асфальт өндүрүүчү Жапон компаниясы Кыргызстанга келип, жолдогу чуңкурларды оңой жана тез арада бүтөнүн ыкмасын көрсөтүштү. Бул кургак асфальт менен бетондун аралашмасы менен бүтөлгөн жол 5 жылга чейин чыдайт. Ал эми аны жолго жайгаштырууга болгону 15 мүнөт гана убакыт кетет. Жапон туугандар бул жол бүтө ыкмасын быйыл экинчи ирет келип көрсөтүшүүдө. Ал эми биздин транспорт министрлиги бул асфальт аралашмасын колдонушабы белгисиз. Анткени бул суроого жооп берүүдөн баш тартышты. Негизи бул материал машина үстүнөн өткөн сайын өз калыбына келет. Бүгүнкү күндө Жапонияда 15 доллардан өндүрүп жатабыз. Ал эми сом менен 1500 сомдой болот. Курамын деталдуу түрдө айта албайм, бирок мындай аралашманы Кыргызстанда деле өндүрө беребиз.